Конца кулагы. Ана кездерме ана балдар ушу булак берип атат. Кадыр ака. Булакта тынч аман өтүп кетсин. Максат менен неме Калысбек, силерге да Кудайым оомат берсин, балам. Амин. Ушу ден соолук берсин, ушу бир туугандарым менен баарыңар тынч болгула, тапкан тууганга барака пайыз келсин. Ушу Ахмат акенин, жездемдин, эжемдердин баары тууган уругандын рухлары силерди колдоп жөлөп жүрсүн. Арбак ыраазы болсун, жездем бүгүнкү маареке тынч аман өтүп кетсин. Аллаху акбар. Кел, Шама палбан, кел. Ушу бүгүнкү мараке мынау Тажыбай аканын ашын берген, мына бүгүн улагын берип, ушу элден пата алам деп, ушу бүгүн мына жакшы күндөр экен, күн ачык болуп, элдер, палбандар келип, ойноп күлүп, таза чаап кетсин. Амин. Эми 85 Максаттын достору, Максат. Акмелен көтөр. А, 85тен. Көтөрбөйсүң, Кумар. Э, Кумар, дагы бир көтөр. Видеого түшөсүң. Видеого түшөсүң. Мен, Кумар, мен. Мен, Кумар. Мен балдардын атынан мени койсоң. Мен. Берим ушу кылган эткениңер суу тийсин, тынч болгула. Ушу бала чакаңар менен ар дайым ушу тойдо, жакшы нерседе, мындан кийин жакшы дасторконго жай берсин экен, мааракеңер тынч өтсүн экен. Келген элдердин баары берген каталарын суу тийсин. Мындай той жакшылык болсун укелерим. Бала чакаңар менен тынч болгула. Башта үйдүң ана. Жөн албайсың. Биз улакка келсең, сойгуң келип тур дейт эле. Жок, э. Бир туруп келип, бир туруп келбей. Haydi. Эмне тилесеңер, тилегиңерге жеткиле экен. Мынау аталык милдетти аткарып атасыңар бар. Ушул келген элдин баары тынч аман кетип, маракеңер тынч аман өтүп, элдин батасы тийсин, кылган ихсандардын баары ушу арнап аткан аталарга соолук тийсин, соолуна тийсин. Мындан ары дайыма ушу жакшылыктар болуп, тууган уруңар менен тынч болгула. Максатбек. Чоңу. Не дейбиз, ушу өткөндө элге чай берип, ихсан кылганыбыз жамгыр күнү өтүп, улабыз калып кетти эле. Бүгүн ушул күн келип, улак мына өткүзүп, улактын башталышы башталып жатат. Ушу улак тынч аман, өтө кысыгы жок, ушу элдер ойноп күлүп, жакшы ойноп кетсин, биздин тилек ушу. Ушунчалар ниеттери ишке ашып, баардык ой максаттарына жетип, бүгүн атам жакшы немелерин эстеп отурушат, жаркын элестен. Ушул дагы жакшы өтүп, эсен аман элдин ынтымакчылык менен элге берген белектерин ушу эл сүйүнүп, жакшы ойноп күлүп, ак батасын берип, ушу эки укам дайыма тынч болсун, аман болсун. Ушу атамдын арбайын сыйлап, элдин алды болбосун, орто болсун, элдин батасын алып, эки укам аман болсун, эсен болсун, тынч болсун, каерде жүрсө аман болсун, укаларым, ооматыңарды берсин. Акин эжеман сүйлөп койсун эми. Биринчиден, ушу куш келипсиңер баардыгыңар. Бүгүнкү ушул атамдын, Тажыбай атамдын жаткан жери жайлуу, топурагы торку, акырети абад болсун, Аллахым рахматын алсын. Ошого арналган улак өткөрүп жатат. Ушул эки укам баштары аман болсун. Менден оозунда болсо, Алланын кулагына жетет дейт. Аллахым биринчиден ыраазы болсун. Ушул улактар бүгүнкү эсен аман, адамдар жакшы немеси жок өтүп кетсин, кылган ихсандары кабыл болсун. Ушул укаларым да өмүрү узун болсун, келечектери кең, кылган ихсандарын кабыл кылып, өнүп өсүп, ынтымакчылыкта жүрө берсин. Амин. Үй бүлөгө, эли журтка баарына тынччылык, ден соолук, жакшылык каалайм. Улактары жакшы. Амин. Амин. Келем, Калысбек. Не дейсиң эми, а? Бүгүнкү кылган ихсандарыбызды Аллах Таала кабыл кылсын. Ушу атама берип аткан улагыбыз эсен аман өтүп кетсин. Сорундарыбызга дагы сорундар кошулуп атат, палбандар таза чапканга аракет кылгыла. Амин, Аллаху Аллаху акбар. Тез бир дуа кылган. Илахым, Алла тынччылык, аманчылык берсин. Ушу кылган ихсандарыңар кабыл болсун. Ушу атамдын башына саябан болсун. Ушу улагыбыз хам тынч аман, эсен аман, бөдө кырсыгы жок өтүп кетсин. Элдерге аманчылык. Мына жездеме сөз берип коелу. Келиңиз. Жездемеси бир туугандай болуп калган. Не дейбиз эми, ушул улагыбыз жакшы өтсүн эми, ушу кылган ихсандары баары кабыл Амин. болсун, а. Алла ыраазы болсун, ушул тынч аман өтүп кетсин. Амин. Аллаху акбар. Биринчи ачылышы жерде болгон эксперттер 2000 сом сомго ташталды. Азыр элди чакырабыз. Калгандарды баштайсыңдар, бүгүнкү убактыбызды ачык баштайбыз. Жок, беркини баары карайлаш керек, муну болбойт, бул болбойт. Керек, муну азыр чаап турабыз. Микрофонду ал. Я мына чаба бергиле, анан кийин үзүлүп кетсе, алып келе коет. Азыр Микрофонду бер. Жакыныраак келебиз, жигиттер. Азыр айрылып калыптыр уже. Жигиттер, жакыныраак келебиз, мына биз сөздү кыска кылалы дагы, аксакалдарга берели. Бүгүнкү жыйынды баштап берсин. Балдарды айтчы. Мына кукош, мына микрофонду бере. Калысбек. Аксакал шуну. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар, жердештер, палвандар. Мына бүгүн биздин айылыбызга, ушу ат майданына куш келипсиздер. Мына бүгүн биздин Жергетол айылынын чыгаан уулдары, бир туугандар Максат менен Калысбек ушу адалдан тапкан байлыгын топтоп, атасы менен апасына арнап, силердин ушу палвандардан бата алайын деп бүгүн улак берип атат. Ушу батаңыздарды берип, ушу улакты жакшы чаап кетиңиздер. Сорундар өтө көп, ынтымакташып чапкыла. Анан ичине адамгерчиликти сактап, мындай бир жок дегенде жок болуп, өзүңөрдүн аброюңарды түшүрүп суранбагыла. Бердиби, алып кеткиле, таза чаап кеткиле, батаңарды бергиле. Ушул оюн Алла Таалам ушу палвандар баарыңар ден соолугуңарды чың кылып, өмүрүңөрдү узун кылсын. Алла Таалам шайтан белекеттерден, кырсыктардан сактасын. Ушу бүгүн булакты тазача үйлөргө эсен аман жетип алышты Алла Таала насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Адилбек. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар жана палвандар. Мына бүгүнкү ушу Тажыбайдын баласы Максаттар, Калысбектер улак берип атат. Куш келсиңер ушу. Анан мен дагы айтарым, мына жерде келип улакты таштап, анан кийин мына жерге келип көрүнгөнүңөр ат сала бербегиле. Мына жерден 5-10 мүнөт нарагы калат. О жака аттан адам апарып таштаса, ошол жерден барып кайша бергиле. Мына азыр айтып турса, саугат салып атасың. Чыккыла, чыккыла. Палвандар. Амин. Кудай тынччылык берсин. Тынч аман чаап, тынч аман үйүңөр. Амин. Ракеш ака, бер сөздү. Ассаламу алейкум, улакчылар. Улакчылар, мына ушу Максат менен Калысбек улак берип атат. Тээке салбай, жипке салбай, алал улак кылып чаап, ойноп күлүп кеткиле. Кана, амин, ошого болсун. Аллаху акбар. Улак таштап беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, палвандар. Бүгүн биз ушу жакшы ниет кылып, атабызга элден бата алайын деп. Ашып өтүп кетти эле, ушул улагыбыздан өткүзүп коелу деген ниет бар эле, бүгүн ниетке жеттик. Балбандар, мына оюндун шартын түшүндүрүп койсок, тек жипке берилбейт, таза өтөт. Анан жерге түшүп же бир жипке майлап берсеңер дагы жок, ачык. Анан Таза чапкыла, балдар. таза өтүп, жакшы дубага берип кетсеңер. Анан мына жерде суу, суга азыр сонун атайбы? Карамазан, Каралма, Катаракты, Аканги, комсомол келсеңер, сорунуңарды берип коелу дагы. Бирок коюп бер деген сөздү айтпагыла бизге. Мына базар койгон деп атат, мына базар койгондон келген. Партия Жоктолот оюн бүткөндө. Мына тарамада кетти, тарамада. Эй, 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 балдар, жетет, шашпай тургула, эй. Берет да, эй. Арканча сайын тешип беребиз да. Ошо менен чапкыла, анан тээке жипке жок, анан капа болбогула, анан эле келбегиле анан. Э, уларды бербейли, калганы калат нерсе. Адилбек ажы, келиң. Айдан. Я бергиле. Карма. Аттын башын карма. Карма, карма. Жакешке жакшы көрүп коюң, а? Ушул убакты ширин. Эй, чалга тийбегиле, чалга калган. Тийбегиле. Оюнду шарты. Оюндун шарты мындай. Мына келип ашыра турган адамдар ошол түтүп албай. Ошон үчүн мен жана эле эскерттим. Мына жерге келбегиле. Ат салбагыла деп. Мына топтон таза алып келип эмнеге койгонго сонун бар. Анан мына жерде ашырган адамдарга түтүп түтүп алып келсеңер, жок сонун. Балбандар, только пресекке алып келип жүктөйсүңөр, анан сонун аласыңар. Анан пресекке келип жүктөп атканда ат салбай туруңарчы, сурайм силерден, а? Салбаган балдар бар, ушундай. Айдар, чыгарып. Тийбегиле, чалга тийбегиле. Чыгарып койгула. Соруну 3000 келе. Жерге түшсө торпок. Торпок жерге түшүп көтөрүлүп келиши 3000 сом. Э, суу-суудан келген аксакалдар келип, жоктомойду алыңыздар, айыл айыл. Торпок жерге түшсө. Торпок жерге түшсө көтөрүлүп келиши 3000 сом. Ар айылдын аксакалдары. Румин. Ар айылдын аксакалдары, келиңиздер. Жоктомойду алыңыздар. Эме, Максат, мынау. Каралмалык Ымандосунун атынан сору келип. Мына тарамазар мыктандык. Койсун. Каралмалык Ымандосунун атынан кел. Сору. Бул жакта жоктомой. Әуеліңерді кетірмегіле. Торпок. Мыктар, мыктар. Жерге талмай түшүп көтөрүлүп келсе, таза келсе, 3000 рубль аласың. Жигиттер, бүгүнкү оюнду мыкты деңгээлде өткөрөлү, эрежеге баш ийели. Жер куруп, жип керек. Чылбырга адам түшкөндө аттын үстүнө басканы жок. Эме, Асилбек акесинин атынан да 3000 сом келип түштү, Максатбекке берилди. Укула, балбандар, укула. Торпок көтөрүлүп, таза келсе. Таза келсе. Мынакей, Нуркендин балбандары да жоктон оюн алып кетти. Бар болгула, Нуркендин балбандар базар кылгандыктар алып атат. Өрөн өрөн бүт баары жоктолуп атат. Бүгүнкү маареке достуктун, ынтымактын мааракеси, оюну болсун, жигиттер. Бүгүн бизге Жалал Абад областынан гана эмес, эки областтан. Ош жана Жамбыл областынан орундчулар, палбандар келген, аксакалдар келген. Бүгүнкү оюндун деңгээли мыкты өткөрүп алганга Алла Таалам өзү да жар болсун. Палбандар, бакчылар, силерден сураныч, таза тартипте өткөргөнү силер да жардам бергиле. Биздин көөнөрбүз мурасыбыз, улуттук каада салтыбыз, бул ата оюндарыбызды таза деңгээлде өткөрөлү. Мирбек, тууганың келчи, экинчи төрткө союп берели. Мирбек! Тажакан баласы Мирбек. Көтөрүлүп окшойт топу. Жок. Тынчал ака, бердим мен, ey. Максат болду гыла, үч сыйрадан келип атат. Аксакалдар жоктоп атат, жакшы бата дуаңыздарды. Болду, суу-сууга жоктолуп бүтүптүр, улакка чүдөгүлө абалар. Улак жака бастыргыла, жоктомой бүттү. Жоктомой бүттү. Бар жокко берилди мына, Базар Кыргын, Нокен, Өзгөн, бүт бар жок жоктолду. Бата дуаңыздар ушул Калысбек менен Максатбекке тийсин. Жигиттер, укула, торпок көтөрүлүп таза келсе, КамАЗга берсе 3000 рубль. КамАЗга 3000 рубль айтылды келиши. Машина бар, ha, мына, Мики, машина бар экен мына. Менден бир сору сайып неме болуп койду, совет досу. Е, мына совет досу пикир кой. Мына Калысбек менен Максатбек көчөдө жүрүп, эл менен аралашып, тууган тамыр достошуп, аябагандай мыкты досторду тапкан экен кечеден бери. 2 күндөн бери ушул улактарын чагылдырып атабыз, үйүнөн баракелерди. Соорундун арты тыйылбай келип эле кошулуп атат. Көк жаңгактан совет досу Калысбекке 5000 сом соорун келип түштү. Мына азыр эле Көк жаңгактан Калысбектин Советбек деген досунан 5000 сом соорун дагы келип түштү. Айтор, 2-3 күндөн бери соорунун арты токтобой атат, мындай жакшы жигиттер экенин эл да баалап байкап алды окшойт. Анда эмесе бул жигиттердин таза пешенелери менен таап, бүгүн элге берип аткан мааракесине биз дагы өз учурунда баалап, мыкты деңгээлде оюн көрсөтөлү, жигиттер. Көтөрүлүп келиши 3000 рубль КамАЗга. КамАЗга жүктөлүшү 3000 рубль. Барбы, барбы, болду. Аракет кылабыз, жигиттер. Таза кол менен. Бердим эле бирок барбыга дагы. Айырышкан ат табыш, кыл чайнашкан күрөш, ортодо кайнап аткан кыргыздын эр азаматтары, чыган уулдары. Ар намыска келели, ойгонолу, мыкты деңгээлде билектин күчүнө ишенели, бир Аллага таянып оюн көрсөтөлү. Э, Чыңгыз, калам, не болду? Алла чакырбайсыңбы? А, болду. 87лер, 85тер бүгүнкү Калысбек менен Максатбектин достору. Көтөрүлдү, көтөрүлдү Жолдошпу? Жолдош Назаркулов. Жаңылбасам, Жолдоштун жалында чыкты улак. Көтөрүлүп келип КамАЗга жүктөлүшү таза болсо 3000 рубль айтылган. Да жок болмосу, Карамак жаштык Мусукпу? Жолдош экен. Шубак жетелеп калды КамАЗды көздөп мына. Эки өрөөнүн достугу, эки палбандын достугуну көрүп атабыз, күбө болуп атабыз. Жөн жүрсөң эле, келгенде тийбе. Кел, келе. Бири-бирин жүрөк таяп, колдоп. Карамактын жигитин, Барпынын жигиттери КамАЗга жеткирип беришти. Мынакей достукту көргөзүштү. Көк жигити куттуктап атат. Калысбек, сорун үчүн ким Жолдоштукуну чечебизби? Демчиге. Сорунчу, келин, сорунчу. Чыгарып кой, чыгарып кой. Судьялар, мынаны айтып коелар. Не болду мынау? Ташта бериң, ташта. Ташта бериң. Бек анда жок. Бек болсо жок. Бияк үзүчү. Жок, калыстар айтпайт. Текке жок, ачып бере. Достарга берип коелар мына ачып. Максат. Hadi bir iş yapıyorlar. Кыйкырып чыгып силер кетпейсиңер. Ya ne uyanıp tanış biliş жерге сал. Beş metre. Alıp geliyor bakalım. Sorun 3000 сом алып келип КамАЗга жүктөп bunlar. Kulak kulağı ket. Береке. Жигиттер, эрежеге баш ийели, тебеке жок, жипке жок. Торпок моюн тешилген. Азыр мына жолдоштуку дагы эсеп болбой калды. Келиң, келиң, берек, берек, айдай бериң. Айдай бериң. Көтөрүлүп келиши 3000 сом, 3000 рубль. Жанакы эле сорун кайталанат. Жигиттер, колдошолу, бири-бирибизге жардам берип чыгарып келели, сорундарды алып калалы. Башынан баштап эле мына берилбейт деп катуу туруп атат жигиттер. Сорун көп, тайлар бар, эки алтын кур, доллар, төө. Кечке жете турган сорун бар. Тартипти бекемдеп, баш ийели, жигиттер. Аламан улактын жазылбаган эрежелери, ата бабабыздан келаткан салт боюнча жашагалы. Закашками азыр ашырды атабы. Жашыл кийимде жүргөндөр ошолор көзөмөлдөйт. Торпок кандай көтөрүлүп атат. Кармайышта ызгашат азыр. Жакын туруң. Максаттын аштасы кармайышта. Сизге шатпен көтөрүлүп келсе, Жолдош, каалоо тилегиңди айтып кет, жолдош. Эсеп кылбаса дагы макул болуп кеттиң, азаматсың, кет, каалоо тилегиңди айт. Жолдош балбан, кел бери, жолдош балбан. Эй, бияка жылып аласыздар, мына камераны алдыга өткөрүп койгулачы. Мынакей бир жолу дагы каршы пикирин билгизбеди, эрежеге баш ийди. Эсеп эмес сеники деди, кайра жыйынды көздөй кетти. Бирок ушул жерде эл айтып атат, сорун бербесеңер дагы эл аралап калган жигит эле бата дубасын алып койгула дейт. Бир бата дубаңды берип өтүнүм. Кел, балбан. Кел, кел, тап. Атай мени кайра сени эсеп кылайлы. Ака, сиз нерви жылып мына. Адамдар унутпайт. Ниетиңизге жетиңиз. Кылган ишиңиздин кабыл болсун. Кудайым тойлор болбосун. Адилбек ака, одаларга алып барып коесуң аксакалдарга. Мынакей, азыркы экинчи көтөрүлгөн сорунду 3000 сом рубльди көпчүлүктүн коштоосу менен, аксакалдардын алкоосу менен, жолдоштун тарбиясыны көрүшүп, ыйгарды аксакалдар 3000 сорунду өзүнүн жаңы Кара Куш деген аты менен Караматтан келген Жолдош балбан таштап алды. Москвадан дагы сорундар келип кошулду. Арыстан экенин атынан 10 000 сом сорун. Мынакей, Калысбектин капчыгына келип түштү. Москвадан Арыстан аке, аманатыңыз жетип келди мына. Сиз да ушундай чоң жыйындарды, мааракелерди, тойлорду өткөрүңүз. Көтөрүлүп келиши. Жигиттер, эрежеге баш ийебиз, азамат, силерге рахмат. Торпок мынча жатып калды, демек эрежеге баш ийип, жакшы чабып атасыздар. Көтөрүлүп келиши 3000 сом, КАМАЗга жүктөлүшү 3000. Дагы сорундар келди. Бекболот Калмак Кырчын Бекболоттун атынан Максатбекке 100 доллар сорун келип түштү дагы. Мынакей, сорундун келип аткандарын көрүп атасыздар. Тартип менен өткөрсөк, ушул сорундар ашыгы менен кирет, сайылат. Куйун чымын болуп топтун киренип атат го. Аябагандай айылышкан күрөш жүрүп атат бирок. Алыс жакындан келип, Максатбек менен Калысбектин мааракесинде оюн көрсөтүп, өз убактын ажыратып келген куярмандар, силерге чоң рахмат, бар болгула. Сорунду кайталайбыз. Сорун көтөрүлүп келиши 3000 сом КАМАЗга. Кайталап өтөйүн. КАМАЗга таза келиши 3000 сом. Ар бир алам деп келген бул жерге. Ар бири алам деп келген насип этет. Насип эткенде да кайыл кылып, жигитче насип эттирип алып чыккыла, жигиттер. Көрөрмандар үчүн оюн көрсөткүлө. Силердин бүгүнкү күнүңөр эртеңки тарых. Эл айтып жүрө турган деңгээлде мыкты палбан аталып өткүлө өмүрдөн. Ушул жерден карагыла жакшылап, а. Карим ака, мен Көк атынан сыйлап коеюн. Миташ аға, Көк жаңғақтың атынан ақсақал, келиңиз. Беракта карап сүйлөң, беракта. Ассаламу алейкум, жамаат. Калысбек менен Азамат экөөнүн Максат. Чын ден соолук, узун өмүр, тапкандарына барака. Кандай тилек максат кылган болсо, тилек максаттарына жетсин. Амин. Сорунду алыңыз, Миташ аға. Баталарыңыз кабыл болсун, Тел байырдан ата бабабыз бата менен өсүп келген, бата менен өнүп келген. Элин коргоп, жол сайган, манас алган ак бата дейт. Ушул жерде айтылган ак баталар Калысбек менен Максатбекке да төз тийсин. Мынакей, жерге талдан келген жергиликтүү мыкты доктурубуз да келип атат. Дос бул дагы Максатбекке. Көтөрүлбөй калды, 3000 рубль үстүнө кошоюнчу. Алты кылайлыбы? Калысбек. Бешпи? Бешпи? Улакчылар, уккула, жарыя кулактандыруу. Сорун көтөрүлдү. Таза келиши 5000 рубль. 5000 рубль. КАМАЗга келиши 5000 рубль. Сорун көтөрүлдү, КАМАЗга келиши 5. 5000 рубль аласың. Жигиттер, таза, тилектин күчү менен. Кара таандай кылкылдап көрүп турган көрүүчүнүн кубанычы палбадым. Жерден таза алганым, өйүк аттын жалына салганым дейт. Жигиттер, ыйык ат жалын булгабайлы, өзүбүздүн ким экенибизди унутпайлы. Акча үчүн эмес, ар намыс үчүн аракет кылалы. Таза көтөрүлүп келиши 5000 сом, КамАЗга келиши 5000. Дымып калдыңар, эмелдешкиле, мунаса кылгыла, адам түшүрбөйбүз. Баягы барынча төбөлөп кетсе, жакшы эле болот. Ар кандай кылбай чаба берсин, көтөрүлбөйт. Туурабы? Азыр көтөрүлбөйт. Тээк болобу, жерден көтөрө коебу, чаба берсин. Улак көп жаткан сайын үзүлөт. Сор көтөрүлдү, 5000 сом, КамАЗга келиши 5000. Көтөрүлүп калды, сүрүлүп атат. Бекен бар, бекен бар, жок, кайра түшүп калды окшойт. Кычкач, кычкачтын түбүндө ким? Абдилла мынау эңкейип аткан. Үстүңөрдө дрон бар, жигиттер, бекен болгула, таза алып келгиле. Карим ака, Карим. Адилбек ажы, мына абама 2000 сом ашырып коя сору. Жакшы сордуңуз, аба. Дагы бир бата дубаны бериң микрофондо. Кукша ака, мына ана. Алыс Максат, силерге ушунчалык өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун, үй бүлөңөрдө бактылык, тынччылык болсун. Ага тууганы менен эл журту менен тынч аман болуп, ушул берип аткан мааракеңер тынч өтсүн. Ошол атаңардын башына саябан болсун. Эмне тилегиң болсо, тилегиңерди берсин. Дайыма ушу жолуңар ачык болсун. Алла Таала колдоп, эмне тилегиң болсо, тилегиңерди берип жүрөбүз. Кукша ака. Амин. Аллахым, ушул Калысбектин Алла Таала ден соолук, чың кылып, өмүрүн узун кылсын. Тапкан ташың Алла Таала барака байыз берсин. Ушу бүгүнкү мааракең тынч өтүп кетсин, Алла Таала насип кылсын. Аллах. Калыс калыстыгын кылды, иштери алдыга жылды дейт. Абаларын, аяшталарын четинен сыйлап, бата дубасын алууда. Тегеренип атат окшойт, көтөрүлдүбү? Жок, немеге? Нышаны палбандагы бар, Максат. 5000ге 3000 деп кыйкырды. Айт. Айт. 8000 сом. Торпок көтөрүлүп калды. КамАЗга келиши 8000 сом. Торпок көтөрүлүп калды, жерден үзүлдү. Бекен бол. Бекен бол, жигит. Нестеме ашыктабыз, ооба. Көтөрүлдү, жигиттер, сорун. 8000 сом КамАЗга жүктөп аласың. Ат калганды токтотуп, эмелдешели, мунаса кылалы. Бүгүнкү соорундарды алып кетели толугу менен, жигиттер. Уланды үстөн алып келбесе, мал баштапка кетип. Айгашка таралап аткан ким? Жаман көп. Кеч кеттим го. Жакшы көтөргөн жаман экен. Дагы башкалар иштебей атат да ушул. Ат туягын таптаган, ата салтын сактаган азаматтар, кыргызымдын эр жигиттери. Аракетти бекемдеп көрө бериңиздер. Ар намыс үчүн аракет кылгыла. Мынакей, эрежеге баш ийгениңердин белгиси. Бир саатка чукул убакыт болду, торпок көтөрүлбөй турат. Тартипке баш ийип оюн көрсөтүп аткан ар бир азаматка да алкыш. Жок, Жерге кумга неме кылбай, өзү машина кетип алган да. Жерге бөлөт да, мына таш неме. Бир ат болгондо өңөр барып эле машина салып коет. Көтөрүлдү окшойт. Жок. Кыздар жерге коюп. Эме болуп калган болсо, азыр эме кылабыз дагы. Ооба. Алып барып туруп эле машинага салып алып барып, эмесин сыйрып. Ооба. Болсо мен кете берем. Мен деле кете берем. Адилбек, Адилбек. Көтөрүлүп КамАЗга келиши, көтөрүлүп КамАЗга келиши 8000 сом, 8000 сом. Бир козунун пулу. Аракет кылгыла. Белисим элек акчалар. Жаңы эле банкоматтан чыккан акчалар. Торпок көтөрүлүп, бир жерге түшүп, кайра сүйүндүрүп көтөрүлүп аткан учур. Жалдан чайнап, тиштеп, кыжынып, кармаган бойдон салып кеткилечи, жигиттер, гана эмес азаматтар. Жок, көтөрүлбөй калды. Кайра жерде. Зору ким экен, азыр көрөбүз мына. Бир саатка чукул жаткан торпокту кыйыны гана салып чыгат. Кыйыны ким экенин көрөлүчү. Өтө салмактуу торпок чыгарып беришти, жигиттер. Өтө жеңил болсо, өтө оор болсо да болбой калат деген чечим болду аксакалдардан. Максат, мындайынан кел. Аткыл болуп атат, билинбеген менен аткыл ат салышка аттуу. Шаңгет, Кара-Кулжа, Нуркен, Кара-Улак, Сары-Улак, Сузак району, Өзгөн, Ош областы, Жалал-Абад областы көп жыйналган жыйын өтүп атат, жигиттер. Ортодо ат салышка аттуу. Аткыл. Чындыгында палвандагы кыл, аттагы кыл терилген экен бүгүн аттардагы палвандар. Бир саатка жакын убакыт болду, бир торпокту көтөрө албай турат. Ал деген бул аттын, айкаштын, ат салыштын, улактын катуулугунун белгиси, анан дагы таза тартип менен өтүп аткандыгы деп түшүнсөк болот. Жигиттер, силерге чоң рахмат. Мыкты деңгээлде оюн көрсөтүп атасыздар. Көтөрүлүп келиши 8000 сом. 8000 сом. Сүрмөтөп жылып калдык, козголду, сүйрөдү, жалга чыктыбы, жампа чыктыбы? КамАЗга айлап кел, 8000 сом сорун айтылган. Бул жерде, бул топто, бул дододо ким мыктылык көрсөттү? Мындай жерден салып кеткен жигитке дагы, мындай жерден үзүп чыккан атка дагы баа берип өтүшүбүз керек, жигиттер. Ошонуку эшеп. Эшеп кылгыла, берака жылдыра берсин. Ким болсо дагы. КамАЗды көздөй, жылдыра бер, КамАЗды көздөй. Кем калды? Канча кайрылып болуп кетти? Канча кайрылып болду деп? Мынау биринчи топ. Мына жакта карасаң. Abi келсе, мына экинчиси келип калды, жок, кетсе калып калат экен. Азыр мына жака бир Балбыз, корумду көтөрсөң, чыкпай атат. Корумду көтөрбөйсүң. Көргүлөчү. Мына келе. Мусу. Тебеке, тебеке уруксат билдирди, жигиттер, тебек менен алсаңар дагы алгыла, тездеткиле. Сорун калып кетип атат. Тебеке уруксат берилди. Тебеке уруксат берилди, тебеке сала бергиле. Тезирээк келсин деп атат той ээлери. Торун көп. Көтөрүлүп келсе, тебек менен келсе дагы 8000 сом айтылган. Тебекке уруксат берилди, жигиттер. Тебекке уруксат берилди. Көтөрүлгөн улакты урдурбай, эмел, мунаса кылып, эмелдешип, сорундарды алалы, жигиттер. Сорун көп, мына арты үзүлбөй дагы эле келип атат. Максат эл мактады, Максат атасынын ишеничин актады деп. Калысбек калыстыгын кылды, калыштын иши алдыга жылды. Анткенчекте торпок дагы көтөрүлүп чыгып келатат. Базарбай палвандын баласы Эрмек жаңы эле алган жанар ажынын басмачы деген атында келатат окшойт. Тору кашка ат. Шынай бер, Эрмек палван, КамАЗга жеткирип 8000 сом аласың. Багыштан чыккан Чоң Чыңгыздын басмачы деген хайван аты менен Кызыл Кыянын Кайрымайышта кашатылап, Кайрымайышта, Кайрымайышта. Калганы ат салбай тургула. Болду, Кайрымайышта кашат. Америка качып тур. Алмач. Кыят жогору жетилип атыр. Азамат, качсаң, Азамат, жер, кач. Агаларың аралашпа, кач. Кетеринче айышта, кармашта, ким? Айдан аяка. Biraz бошотуп. Ашим тага. Ашим тага, КамАЗга келиң. Мынакей, азыркы 8000 сомду Кызыл Кыянын палбаны минген аты Жанаражынын жаңы Байтору деген аты менен таштап кетти. Кел, иним, бата дубаны берели. Салам алейкум, палбандар. Ушу Максат ака, Калыс ака, жакшы ниетте ушу атаңыздардын ашын берип атасыңар, ака. Элдердин кылган дубалары кабыл болсун, а. Алла Таала үй бүлөңөргө, тапкан тууганыңарга барака берсин. Бул Базарбай палбандын баласы жаш Эрбек деген палбаныбыз. Кычыраган жыйындан келип, мына ата даңкка жетип, атасынын коштоосу менен ак батасын берип кетти. Азаматсың, Эрмек палбан. Мыкты экениңди көрсөтүп, жакшы оюндарды көрсөтө бер. Сомго 8000 сом азыркы. Азыркы 5000 сом. Чоңотту бер, чоңотту. Ашим тагам, Ашим тагам. Ашим тага, келдиңизби? Ашим ачкын алып коеюн, ачкын. Болбойт, бергиле аты. Ат бергиле, болбойт. Жерге түшсө, сорун айтылат. Жерге түшсө, сорун айтылат. Чөлөк, чөлөк. Жерге 3000ден башталат дагы. Азыр Ашим тагага. Ана, мана, ана, ана. Жерде, жерде. Торпок жерде, дрондон көрүп койгулачы. Жерде, жерде. 3000 канча? 3000. 3000, 3000. 3000 сом. Торпок жерде экен. Көтөрүлүп КАМАЗга келиши 3000 сом. Рубль. Орус акчалай бирлиги. Рубль көтөрүлүп келиши 3000 сом. Жигиттер менен аксакалдардын чечими менен тээке уруксат берилди, торпок оор экен. Аракет кыла беребиз. Эрбек, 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 Жанаражы Эрбек, ат бастырганча келип атты көрсөтүп кеткилечи дейт. Көрмандар. Шаарыма штатынын орну берилип атат. Келиңиз, дагы бир бата дубаны айтың эми. Микрофонду берейин. Жок, көрүнбөйт атат. Алысбек, Максат. Тилегин жеткизип атаңар. Жоктор бүгүн канча убакыт өттү. Бүгүн атасынан айла берди. Көпчүлүк эле чогултканыма рахмат сизге. Бала чакалуу болуп эн өтүп да, мындан буяга той болсун сиздерге. Мынакей, көрмандардын суроосу боюнча Эрмек палбанды дагы чакырдык. Минген аты жаңы ат экен, жаңы чыгып аткан аттардан экен. Ушундай палбандар, ушундай аттар кыргыз элибизде көп болсун. Эрмек ушундай бастырып өтсөң, атты да байкай кетели деген көрмандар бар экен. Жаңы ат ушул. Азамат Эрмек. Алысбектин дагы сөзү бар экен, келчи, Эрмек. Алысбек. Кайрадан кулак көтөрүлүп кетти окшойт. Кайра тегерентип алып келе жатат, бирок бир азамат. Эркин эмеспи бул карамат? Элдин эрке уулу Эркин палбанбы? Жолду ачкыла. Жолду ачкыла, арыстандар келатат. Жолду ачкыла, баатырлар келатат дейт. Элдин эрке баласы Эркин палбан. Караматтын колуна КАМАЗга жүктөйбүз. Келе бер, келе бер менеке. Мисал ака КАМАЗга жетелек катыракы. Алтын ачы коштогону. Мына палбанды сыйлаганы. Көк аттын элинин биримдиги. Салдык. Ашим тага кашат. Ашим тага кашат улак. Алмаз Америка. Америка, сен дагы жыйын өткөрүп жүргөнсүң. Америка, кач. Алмаз. Алмаз, кач, кач. Ашим тага кач. Кел. Ашим ака. Эсен аба, палбан аба. Коноктор бар экен, палбан аба. Мындан кийин Эсен аба, кетпей, мындан кийин сизге кел. Кетпей туруңуз. Түшөрү менен сорун айтылат. Торпоктор чигиле бияка келбей. Элдин эрке баласы Эркин палбан. КАМАЗга жакын келип. Максатбек, сорун бер. Бата дубасын алалы. Азыр бир айтылып калды, айтылып калды. Меймандар бар, өз аксакалдар. Жаткан рахмат. Туган инсандар кабыл болсун, эмне тилесе тилеги келсин. Ушу бала чакасын оңой алып келсин. Ушу саламы тынч болсун, ушул убакыт жакшы өткөзсүн. Эл аман, кызмет. Эл аман отуруп. Минген аты Кызыл Кыядагы Эломандын сур коян аты. Ала Дүйшен балбан, КамАЗга келип кой. Алып кел, 5000 сом азыр. Өткөндөр тийип койсоң. Торпок жерге түшсө 5000 айтылат. Азыркы сорунду караматтуу балбан Эркин балбан. Минген аты Кызыл Кыядагы Эломандын сур коян аты менен таштап алды. Ошол ат сатууда турган ат. Азыркы келген көк ат. Алуучулар болсо, көрсө болот. Уларбек чакырдык. Ишенбиз дагы, ишенебиз. Калыс, Максат, 5000ми келиши? 5000ми? КамАЗга келиши 5000 сом. КамАЗга келиши 5000. Жарга түштүбү? Аңайлагыла, жигиттер. О, чабышып атча. Каякта? Эй, чабышпагыла, милициялар бар. Чабышпа, усталбы ким мынау? Эй, усталбы ким мынау, чабышпа? Чабышпа, милициялар. Эй, карап койсоңор, эй, жолчондор, эй. Эй, күзүгүнү карма. Эй, бирөөнүн тоюн арам кылгандар, эй. Берчи микрофонду. Ормандар, ол жерде эмне отуруп атасыңар? Кел, карабайсыңарбы ол жерде? Келип карайсыздарбы? Эмен алганда урушту го. Ким чабышпайт? Элдос ака. Жок. Эй, жигиттер, улак тартайт мындай болсо. Эй, эки адамдын айынан бүтүндөй бир эмнеге доо кетип атат, эй. Эй, милициялар, эй, көлөкөдө отурасыңарбы, карабайсыңарбы? Ашым таласынын каалоо генералы. Айтагандай, жакшы туруш. Болсун, болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Эми Максат Калыс бүгүн атаңардын урлагын сыйлап жездемин. Элге тамаша кылып, бүт тамашаңар тынч өтсүн, жээндерим. Өзүңөргө ден соолук, бала чакаңарга ден соолук, тууган уруңар менен тапкан тууганга береке пайыз келсин. Ар дайым жакшы күндөрдө мындан кийин тойлорду кылгыла, эл журттун батасын алып, элдин баласы болуп жүрөргө Алла насип этсин. Амин. Аллаху акбар. Ким урушту? Максат. Эмнеге келип уруш кылган балбандар, уруш кылбай чаппайсыңарбы? Урушкан келдер, улак чапкан келдер осмон. Улак келиши 5000 сом. Улак келиши 5000 сом. Атпаңды айштай берди. Азыр дагы ашып бериши мүмкүн. Каралмалык оно урушкан турбайбы? Оно. Көк, көк, көк. 87 ким эле? Имам Берке. Көтөрүлүп келиши 5000 сом. КамАЗга жүктөлүшү 5. Көтөрүлүп келиши 5000 сом. Көтөрүлүп келиши 5000 сом. Стал чакыр, Карим. Кимде микрофон? Келгиле, башка маселе жарыла элегинде элдештирип коелу дейт устал, келчи. Элдешкиле. Элдештирип коелу, эй, алакандай кыргызбыз, кырылышып калбайлы. Эй, Шамеке, берака келдеши балам экөөң. Устал, мынча эсеп айтып эле калдым. Орманда милициялар эмне сөз берип келип калабыз дегенде калбайсыңар, аякта көлөкөдө отурбай. Туурабы? Анда чаба берейин улакты. Улакты чабабыз, көтөрүлүп келиши 5000 сом. Жолдашкыла келе айтат улак. Качкыла, улак келе айтат. Ымат, чаба бергиле анда. Эл тарагыла дейт бул. Көтөрүлүп КАМАЗга жүктөлүшү 5000 сом. Торпок көтөрүлүп калды окшойт. Торпок сүрүлүп келе жатат чамасы. Эң алдында турам, эй. Е, бала, каччы. КАМАЗга жүктөлүшү 5000. Бул жактан чыгып келе айтабы? Бакыт Кызыл Кыябы? Бакыттын жалында келе жаткан улак. Улак айлантып жүктө, Бакыт. Айлантып КАМАЗга жүктөйбүз. КАМАЗга жүктөп 5000 алабыз. Кыяз качып тур, жолдаш, Кыяз. Жолдаш, торпок келип калды. Бакыт, бер айда. Бакыт, КАМАЗ кайда? Эсен ака, даяр тур. Эсен аба. Эсен аба, даяр туруң, сизге ашат. Кашка атты КАМАЗды көздөй кайрып калды Бакыт Кызыл Кыя. Жетип калдым, чыдай бер. Азамат. Азамат экенсиң. Кармаш кылайын, жаштар. Кан нерде болду? Эсен аба качат. Эсен аба. Калганыбыз асталбай туралы. Ат тизгиндеп тур. Жүкеке. Азамат, ат тизгиндеп тур, чыгат тур. Алмаз Америка, чөп тур. Эсен ака, жерге. Жерди карагыла, сорун сайлат. Сорун көтөрүлө түшө, карагыла жерди. Жерге таштап коюң. Айдан аба, Эсен аба. Алмаз, кел. Эй, Кыяз. Эй, Кыяз. Бакыт. Кыяз. Эй, Кыяз. Кызыл Кыя Бакыт. 3000 сом деп койчу. Эй, микрофон сүйлө. Тартканга жүктөгөнгө да. Ассаламу алейкум. Рахмат силерге дагы. Ушу кылган ихсандарыңарды Аллахым кабыл кылсын. Элибизде ар дайым тынччылыктар болсун. Жакшылыктардын үстүнө ойноп жүрөлү. Рахмат, жардам берген үлкөндөр, акелер баарыңарга. Амин. Амин. Ынтымакта бололу, Аллахым. Талбаканын аты. Сузактагы Талип аканын аты. Өзүм саткан. Өзүм саткан. Өзүң саткансың, өзүң чапкансың, өзүң баккансың. Я, Барпыдан келген Өмеш дагы келин, сизди улак ашыгалы. А? Эртелеттиң, улак келинче бол. Алдын келсин, анан улактан кийин элдештиребиз. Думан. Айтты. Ооба, жүрүп туруң, эй, жүрүп туруң, ооба. Туруп туруң, ооба. Бир аз катып туруп. Силерге жашыраактардан келгилечи, улак тарткандар. Мынакей, Барпыдан келген чендери Кабыл, Сагын, Адыл таятасынын мааракесине бир тоо кошуп отурат. Мына ушундай неберелер дагы көп болсун, эй. Өздөрү Москвада эмгектенип жүргөн жигиттер, Барпынын кулундары мына ошол жерге салдын жээндеринин атынан бир тоо акырында сайып беребиз. Ага чейин алтын кур, эки алтын кур, 100 доллардан 10 жолу акчалай. Сому бар, рубль бар. Айтор бүгүн тору түгөйт, таза чабалы, жигиттер. Ынтымакташалы, аракет кылалы. Бүгүнкү мааракени өткөргөн Максатбек менен Калысты дагы сыйлайлы. Ата-энесине саябан болсун башына. Туугандар, урушпай чапкылачы. Болор болбос нерсеге дүйлүгөсүңөр. Тынч болуңдар. Мен де чаптаппай. Катыраак кылыкпы, каерден келсеңер ам тынч чапкыла. Болбосо улак токтотуп коебуз. Ha, баталарыңыз кабыл болсун, ушул эки жигитке түз тийсин. Мындан ары да өнүп өтө берсин ушул жигиттер. Мынакей бүгүн атасынын артынан калып, атасыны жоктоп, атасынын жолун улап, калган жолун курап, атасы ат үстүндө, чоң атасы чемпион болгон палбандар экен. Ата теги атта келаткан экен ушул Калысбек менен Максатбектин дагы. Булар дагы ата салтын баалап, жерге калтырбай, кыргыздын салтын кылып, мына динибиздеги болгон катмы Куранын окутуп, бата тилеп, улакчылардын дагы батасын алайын деп, ушундай бир соорундарды сайып, жарык маанайда бүгүн улак уюштуруп берип атат. Ушул улакты дагы жакшы деңгээлде өткөрөлү. Ушундай оюн берген, улак берген, жыйын өткөргөн жигиттерди баалайлы, сыйлайлы. Ушуларды көрүп, эртең бирөө дагы мен дагы улак өткөрөм деп кыялдансын. Мындай жаман улакты көрсө, уруш талашты көрсө, экинчи өткөрө турган адам өткөрбөй коюп атат. Ошентип бара бара солуп баратат биздин кыргыздын улуттук ат оюндары. Биз жандандырышыбыз керек, биз өнүктүрүшүбүз керек. Андыктан ар бирибиз өзүбүздөн баштайлы. Тартип менен оюн көргөзөлү, жигиттер. Уруш талаш кылбайлы. Бир адамдын айынан эле жаман көрүнүп атат. Токойго өрт кетсе, суусу куругу бирдей жанат дейт. Бир адамдын айынан бүтүндөй улака, бүтүндөй ат оюндарына доо кетип атат. Ар кимин өзүңү карма, жигиттер. Көтөрүлүп келсе, сорун айтылган КамАЗ кайда бер? КамАЗ кайда? Жерге түшүрбөйүн. Айдай бер, азамат. Жалга жапка чыккан окшойт. Айдай бердиң. Жакындаса тааныйбыз. Шымтоптун арасында, сүмөтөттүн арасында бир азаматтын жалында. Айда КамАЗды көздөй тууралап. Малик Чолок Терек. Чолок Теректин палбаны Малик Карышкыр менен окшойт. Болду, болду. КамАЗга. Болду. Ассалому алейкум, жамаат. Алыс жакындан келген туугандар. Ушу акелерибиз атасына улак берип аткан экен, эскерип. Эмне ниет кылса, ниетине жетсин. Эмне ниет кылып, кандай ойлор болсо, ой максатына жетсин. Эки дүйнө бактылуу болсун. Аллах. Палвандар бир минут туруп, жаңы коюп беребиз, а? Азыркы Маликтин таштап алган аты Алайдан келген Нуриктин Страшный деген аты менен таштап алды. Азаматтын Малик ийгилик. Алайдан келген ушу Нурикке дагы рахмат. Мыкты аттарды таптап, мыкты аттарды сатып жүрөт. Страшный деген ат менен алдыңкы торунду Чолок Теректин палбаны Малик таштап алды. Азыр бир аз дем алабыз, экинчи торпок келе атат. Экинчи торпок ташталат. Тоң аттын арасында карышкырдай келдим эле, Нурик Адамбаевдин «Страшный» деген аты турбайбы? Эй, Нурик палбан, молодец. Чакырып атат сизди. Сез ака. Мынакей, Замирбек палбан. Ооба, сиздин батаңызды микрофондо алалы. Оғлум, жакын отурган элдин батасын ийсин, артынан ар дайым жакшы сөз естисин. Эмне, мааракаң тынч өтсүн, келип кеткен коноктор ыраазы болуп кетсин. Эми эл журтубуз аманбыз, эл арасында ушу элдин керегине жараган жигиттерден болгула, оомийин. Акматал ака менен бирге улак чаап жүргөн советтен келип атайын. Акматал нүкелер улак берип атат. Советтен келип, мынакей, биздин мааракебизге катышып, тынч алаба, келиңиз бир. Досумуз тууралуу да маалыматты айтып өттү. Урматтуу туугандар, ошо Замир деген палбан ошол Акматал акабыз менен жакшы эле, 20 жашында ээчиген эле. Ошол Акматалдын балдары деп келиптир. Анан сурады, айттым, ушундай бүт туугандын балдары ушул ашын берип, улак калган эле ушул берип атат десем, ошол келип эми эки баласы менен келиптир. Рахмат, ошончо 100 километрден келип, ушинтип бата берип, сүйлөп чыгып чогулушту. Мунун балдары палбан болсун, мына аш берген балдар да, ушу балдары палбан болсун, ажы болсун, депутат болсун, маалымат берсин, калган ушул паталар кабыл болсун. Аллаху акбар. Ушул жаңы болуңуз. Сен да өртө, Максат. Сен да көп болот. Максат, сен да. 15 жыл. Мынакей, атактуу биздин палбандарыбызды ага ини бирдей жоктоп атышат. Буяктагы жоктоду агасы, иниси дагы жоктоп, батасын алып атат. Илгертен кыргыз элибизде бата менен элге берет деген, батасын алды жигиттер. Бата берип кеткен апабызга дагы чоң рахмат. Мына биздин атактуу палбандарыбыз. Чыныгы аламан улакка өмүрүн арнаган, кыргыздын атак даңкын чыгарган адамдардын батасын алыш керек. Азыркы күндө көп жерде талкуу жаратып атат. Эки жолу улак ачкан жаш жигиттерди деле легендарлуу палбан деп коюшуп атат кээ биркилер. Биз ошол сөздүн баркын билели. Эл аралап, улакка эмгеги сиңген адамдарды гана легенда деп айтып өтөлү. Экинчи торпок ташталат. Келе айтабы? Өмөш. Максат ака. Я Өмөш. Талашпай тургула. Эй, жигиттер, талашпай, тартип менен. Аны машина КамАЗга алып кел, КамАЗга. Э, талаш экени жок, тартип менен. Бери жет эле. КамАЗга, КамАЗга. КамАЗга айда. Э, Бекболот, КамАЗга жете элесең. Талашпай тургула, КамАЗга салабыз. Муну экен, эй, туруп тургула. Жолду ачып тур, муну экен. Эй, Бекболот, бери калып келсең, оюн кылбай. Челек, челек. Челек, челек. Челек, челек келейдат. Бекболот, КамАЗга алып кел. Бекболот, КамАЗга алып кел. Шерам, берака жетеле, Шерам. Бери жетеле, КамАЗга. Бекболот, КамАЗга, Бекболот. Алар. Сорун урдумбу? Алып калалы деди. Түштү. Калыс, ошоко саясын түштү. Калыс. 5000. КамАЗга келиши 5000 сом. КамАЗга келиши 5000. Көтөрүлүп КамАЗга келиши 5000. Кеткирип атат, түзүк түзүк кайгыла. Мына сууга. КамАЗга келиши 5000 сом. Аракет кылалы, жигиттер. Жанагы торпоктон жеңилирээк бул. Өмөштүн Никита агасы, КамАЗга кел. Палбан Кырчын Азизби? Палбан Кырчын Азиздин жанында келатат. Көтөрүлүп КамАЗга келиши 5000 сом. Орманов Азиз. Тараттын ордунда КамАЗга чыктырып 5000 сом. Арман. Жүктөлдүк. Арман. Өмөш ага. Өмөш акага. Азыркы орунда. Көтөрүлүп келиши 3000 сом. КамАЗга келиши 3000. Азыркы сатынын аты менен Калмак Кырчынын палваны Азиз 5000 сомго таштады. Ассаламу алейкум, жамаат. Ушу калыс болсун. Жаштарга жакшы берип, улам берип атсын, кылган ихсандарын кабыл болсун. Ушу келген жалпы жамааттын батасы түзсүн сизге. Рахмат. Рахмат. Аскар Али Каганын аты. Атынан Аскар Али палвандын аты. Октябрьскийлик Чыңгыз Ажы, КамАЗга кел. Октябрьскийлик Чыңгыз Ажы, КамАЗга. Азиз таштап алган 5000ге минген аты Сатыдан Аскар Али палвандын аты менен таштап кетти. Азыр көтөрүлүп келиши 3000 сом. Азыр көтөрүлүп келиши 3000 сом. Аскар Али анын аты да мыкты экен, бирок аты илештирбей жетип келди КамАЗга чейин. Сатыда сапталган Аскар Али анын сарайында тапталган ат экен. Аты илештирбей КамАЗга жетип келди, бирок Аскар Али палбандын аты дагы. Красный жүрген да. Көтөрүлдү окшойт. Көтөрүлдү окшойт. Кыян жаян сел жүргөндөй эле толкундап атат топ. Сүрүлүп калды. Бул Беки окшойт. Жаңылбасам, Бекиби? Рысбек аканын баласы Беки жерге талды колунда. Бер ага. Атты бери кайра жүгөнсүз болуптур. Жүгөн чечилип кеткен турбайбы? Атын жүгөштүрүп кетиптир. Кош. Көбүрөөк иштеш керек. Келиң, Кызылкадан келген Жугу палван экен. Ассалам алейкум. Улуттук ойгондордун мына аталарынын ашы берип, Куран окутуп, баардык нерсени бүгүн, кечээ бүгүн өткөрүп, элден баталайын деп ушул инилерим, кыргыздын баардык чабандештерди, элибизди баарын чакырып отурат. Рахмат ушул балдарга, эки дүйнө бактылуулук берсин. Ата апасынын наркы дүйнөдө ошолор ыраазы болсун. Ошо дүйнөдө ошо балдардын тапканына Аллахым көп көп берекелер берген болсун. Эки дүйнө бактылуулук, бала чака, эл журтуңар менен тынч боло. Мындан ары да мындан көп көп жакшы ийгиликтерге жете бергиле. Рахмат, балдарым. Мен азыр эки кайрып келди ушул экичи. Жүгөнү жок жүрөт. Мына карачы, керемет болмуш. Кайманбаган, кайтпаган элдин мүнөзүнөн сенин Беки. Беки. Азыр жанында жүгөнү жок, жүгөнү жок, айлантып жүрөт. Таштаса дагы эсеп Беки. Беки, эсеп кел. Беки. Беки кел, жүгөнү жок. Мынакей. Кыргыздын эр азаматтары, жигиттери, кайтпаган элдик мүнөзү, шамдагайлыгы, ат үстүндө чеберлигини далилдеп өттү Беки. Тынчтык, КамАЗга кел. Карамбазар, тынчтык, КамАЗга кел. Бекинин жалында экен дагы эле. Беки, жерге урсаң да эсеп. Азамат жүгөнүн салышыптыр окшойт. Жолдош. Жерге урсаң да эсеп, Беки. Азаматтары. Акырына жеткирди да бул жигит. Молодец. Акырына жеткирди, жүгөн жок деди. Кимге? Кимге, Максат? Чыңгыз Ажы, Октябрьский. Чыңгыз Ажы, Максаттын досу. Мен кач тур ла, Бекке берейин. Азамат экен сиздерки бирок. Илгерки жанагы Гененбай чоң атамдын эмелери кайталанып окшойт. Элдиктеринен бир четин. Чыңгыз Ажы, жерге. Матаев Чыңгыз. Инстаграмдын жарымы Матаев. Октябрьскийдин жарымы Матаев. Матаевдер жандагыла. Беки кел, Беки. Беки, кандай гана оюн көрсөттүң, бирок өзүң дагы билбей турасың. Көрүүчүнүн кубулуна толдуң, иним. Азаматсың. Айда, палван. Беки. Беки, сенин сорунуң 3000, мына дагы 3000 кошуп берет. Мына эркек. Халыс халыстык кылды. Сорун 3000 эле, бирок баланын мээнетин баалады дагы. Дагы 3000 кошту. Оолго ушу бир жакшы өткөзсөк, а? Палвандарым жакшы таза ойноп берсек, а? Оңолго. Алтын Ажынын золотой деген аты менен 6000 сомго Беки палван таштап кетти. Жиени Гененбай палвандын небереси, Капаш палвандын небереси, Ырысбек палвандын баласы Айтор тегереги бүт эле палван экен. Өзү да палван экен. Келиши 5000би? Келиши 5000 сом. Келиши 5000. Мынакей тайтасынын, чоң атасынын жолун улаган. Мынакей Бекиде эр азаматтар көп болсун. Чындыгында. Ассаламу алейкум. Жамаат. Алланын буйругу менен Максат болсун. Калысыбын. Айштана. Аллахым калган инсандардын Аллахым кабыл кылган болсун. Эки дүйнөлүк бактылуулук берсин. Ушу балдарынан кары алла чыксын. Бөлө кысыксыз улакты Аллахым жакшы жакты. Балалар. Аллаху. Торун кут болсун, айтканыңар кабыл болсун, достугуңар бекем болсун. Аракет кылабыз, көтөрүлүп келиши 5000 сом. Азыр Мадамбек бөлөк ашат. Алтын курду сонун катары алып келген, бүгүнкү биздин жамаатты алып келген жигит ушул. Мадамбек, Таран базардын палбаны. Мына Бекиникин айтып өтүш керек. Таштай эсептесе дагы, таштабай акырына жеткирип келди. Чындыгында бул улак көрөрмандары гана түшүнөт мындай сезимдерди. Жакып атты жатыр. Бекболоттун ак спортивкасын ылай кыласың. Жакып, атты секиртпе. Жерге түшкөнгө жок. Текке уруксат, бирок жерге түшкөнгө жок. Мына Максат менен Калысты бала кыла, сыйлагыла, эй. Улакты жылдырды. Бүгүн дагы Корпо бар экен, тээке уруксат бересиң дедим, макул деди. Эл менен агам мен деп атат. Ушундай балдарды сыйлап алалы, эй. Келиң, жээндериңизге бир каалоо тилек айтың сиз дагы. Деги Максат, Калыс, бүгүнкү кылып аткан ихсан тойлар кабыл болсун, жээндерим. Ушунча палбандар соорундарды алып, ата дуа берди, ошол барып кетсин, жээн. Рахмат. Палбандар жакшы чапкыла, насип болгон соорундарды алгыла. Ой, баталар кабыл болсун. Бүгүн бата ала турган күн, ошондуктан биз да чарчабай бата алып кете беребиз. Себеби ар бир адам мындай жыйынды үмүт менен кылат, бата алайын дейт, бата тилейт. Кыргыз элимде байыртан бата менен дөгөрүп өнүп келген. Улак эмес, керек болсо жортоого ак бата менен чыккан. Кочой эгилди окшойт, Макенден келген Кочой палбан. Эгилип калды окшойт, эңкейип калды Кочой. Аттан түш, эки. Ким ал? Бакытты. Эй, Бакыт! Аттын үстүнө баспайбы? Эй, түш аттын үстүнө. Отургуза койдуңуз экен. Жерге талдап 100 жол алтындык сайылып болгондо да эки ой реклама кылып кетип барбы? Бешпи? Көтөрүлүп келиши 5. Көтөрүлүп намазга чыгышы 5000 сом. Аракет кылабыз, азаматтар. Аракет кылалы. Мына ал жагы Алайдан бери келген аттар, аргымактар, палбандар бар экен. Бул жагы мына Нокен, Майлуу суу, Кочкор ата. Жогору жагы Канжыга, Казарман. Наркоюзду, Барпы, Чаңгет, бүт өрөө бүгүн биригиптир. Жерге адам түшүрбөгүлө бирок. Тээке уруксат берилди, жерге түшпөгүлө. Сеники кайсы палбан келсе, ошо палбандын атына минесиң. Аттын үстүндө баспагыла, эй жигиттер, аттын үстүндө баспай жок. Эй, баспа аттын үстүндө. Эй, Кочой. Бир ат минбейлиби? Барпыта барбы? Кочой, түш. Мадамбектен сизге. Ат алмашып. Эй, ат алмашкандар болду, кылгыла, аттын үстүндө баспай. Ошону чакырып. Сүрүлүп кетти окшойт көтөрүлүп. Камазга келиши 5000 сом. Камазга келиши 5000. Ошо судан берилечи. Эсеп, шабаш түшүп алды окшойт. Камазга көтөрүлүп келиши 5000 сом. Тайларыбыз турат, эки алтын кур кошоктолуп турат. Бир төө турат. Доллар, акча. Тайгарадан келген Майсал досуму чакырып. Тайгарадан келген Майсал, Калысбектин досу, Камазга кел. Тайгарадан келген Майсал. Калысбектин досу, КамАЗга кел. Эме бала жүрдү эле. Барпылык Кайрат, КамАЗга кел. Барпылык Кайрат, КамАЗга кел. Сен кимсиң? Азамат советтен күтүп атат. Каракулжадан келген Азамат күтүп атат. Барпылык, келип кой. Көтөрүлүп келиши 5000 сом, жигиттер, аракет кылабыз. Келиң, ажы. Ажынын бата болсун, алды микрофонду суналы. Келиңиз. Чачырап. Балдарды айтпай койгулачы. Максатбек Калысбек. Максатбек Калысбек. Ассалому алейкум. Көңөр төрөнү, аманбысыңарбы? Мааракеңер кут болсун. Бүгүнкү ушу жыйын берип аткан балдардын өмүрү узун болсун, ырыскысы улук болсун. Ушулардын балдары ham өздөрүнө окшогон чыган жигиттерден болсун. Биз мына Нокеде районунан ушу аксакалдар келгенбиз, кичине тамаша көрүп кетели. Ушу тамашаңар тамашага улансын, дайым ушу жакшылыктын үстүнө жүрүшкө Алла насип кылсын. Тамашаңар тынч аман өтүп, элдин алдында жүзүңөр жарык болуп жүрөт. Амин. Аллаху акбар. Амин, ооба, ажы айтканыңыз, баталарыңыз кабыл болсун, балбан. Мынакей, агайыны бирдей жоктоп атат, батасын алып атат. Бул улуттук ата оюндарыбыз биздин ынтымагыбызды бекемдей турган оюндар, бата ала турган оюндар, райондордун достугу, улуттардын достугу. Бул оюн ынтымакка чакырган оюн. Маданбек, КамАЗга жакын тур. Маданбек бөлө, Маданбек батыр абабыздын алдына бата дуасын алсабыз. Ассалому алейкум, алысты жакындан журттан келген аксакалдар, улакчылар. Мына ушу Тажыбай акабыздын ашын берип, улагын берип, ушул өткөндө жамгыр жаап, кайра токтоп, бүгүнкү түшкенде ошо ушуну менен Калысбекке чоң рахмат. Кудай ден узун өмүр берсин. Ушул кылган пайдалардын баардыгы тийсин. Элибиз, журтубуз тынч болсун, алыстан келген, журттан келген меймандар эсен аман үйгө жетип алгыла. Айтканыңыз кабыл болсун. Бул батыр абабызды саяпкер катары билебиз. Айтылуу тарыхта калган Капаш балбандын бир тууган иниси. Жезде, эмне болду, аткана? Маданбектен. Маданбек, КамАЗга кел. Туратбек. Азиктен койчу. Азик, артынан Азик. Барпылык Азик. Маданбектен кийин Барпылык Азик, КамАЗга кел. Азик тага КамАЗга келип тур. Ака, Бекболот келип кой деп коюңчу, аттап кетти. Берди сабы? Бекболот, Бекболот. Бекболот, атты алып кел. Айыл башынын атын алып кел, Таран базарынын айыл башынын атын. Атың ким эле? Бекболот, Бекболот. Сеники. Мирбек. Мирбектин атын алып кел. Бекболот. Барпыдан келген Миталеке, келиң. Кешанын атынан сизге ашат экен. Кеша досунун атынан. Барпылык келген, Барпыдан келген Миталекеге ашат. КамАЗга келиң, Миталеке. Анаш! Замир, дронду учурчу. Замир, дронду учур, Замир. Анаш! Немеден келген болот? Каяктан келген? Гүлгөндүдөн келген. Бүргөндүдөн келген коноктор. Майыш балбанды жалаңач чыкпады, кыйлага. Жарым саат. Внимание, бул бир Ат бар да. Кыргызстан чемпиону. Кыргызстан чемпиону. Калысын айтып коеюн. Алар улакчылар деле Мынакей. Байшеге келген балдарга Калысбек менен Максатбекке бата дуаны бериң. Калган биз уланталы. Амин. Той берип атасыңар, тойго той кылып аласың. Не тилек берип атсаңар, Алла Таала кабыл кылсын. Үйүңөрдө ар дайым тынчтык болсун, ушундай тойдо көп болсун, э? Той көчөсү. Аты Оштон Улукбек экен. Күлапыш деген. Улукбек Ош Тилакуш деген ат менен Байыш палбан мынакей соолуңду алып кетти. Байыш ака 40тан, э, Байыш ака. Жанагындай карыбай турган сокпок ичесизби? Карыбай турган сокпок ичесизби? Мен кичине агайымда ушундай форма деген дагы эле ошо азаматсыз аке. Улукбек галереянын Тилакуш деген аты менен Байыш палбан таштап кетти. Жалына чыкпай бир топко сүйрөдү дейт. Бирок ушул жигиттер алыс жактан келгенин баалап, жолун сыйлап, кыргыз спортуна кошкон салымын сыйлап, өздөрүнүн соорунун берип өттү. Жабыштырып койдум атам. Бул жөн эле жабышат экен, уланта берсеңиз түшүп кетет. Көтөрүлүп келсе 8000 сом. Көтөрүлүп келсе 8000. Дрон учуп атат, жигиттер. Дрон учуп атат. Өзүңөрдү кармагыла. Милициялар жүрөт бул жерде. Ассалому алейкум, урматтуу жаамат, алыстан жакындан келген туугандар. Мына бүгүн Тажыбай досубуздун балдары атасынын ашында берилбей калган улакты берип аткан экен. Ушу улак жакшы өткөнгө Кудай колдосун. Дайыма палбандарга Кудай оомат берсин, ооматтуу болгула, алганыңарды баракасын берсин. Ушу балдарга дагы Кудай өмүр берсин, өмүрлөрү узун, келечектери кең, тапкандары баракалуу болуп, иштеринде ийгиликтер боло берсин. Ушу кече магазин ачылышы болду. Ошол магазинде дагы жакшылык иштери болуп, ошол жерден бар табышып, ушу бала чакасы менен үй бүлөсүнө жакшы кирешелер кирип, заманыбыз тынч болсун. Ушу балдарды өмүрлүү болсун, эч жамандык көрбөсүн, дайыма жакшылыкта жүрө берсин. Ушул жерде алыстан жакындан келген туугандар бергенин алгыла, берсе, бербей жетпей калганыңар капа болбойсуңар. Тынччылык, бул буягына тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун, эл журттарыбыз менен, тууган уруктарыбыз менен, бала чакалар менен тынч бололу. Ана, оомин, ушу балдарга Кудай өмүр берсин, өмүрлүү болсун, бала чака небере чеберелүү болуп, небере чеберелер да ушулардай болуп, бардар болгонго насип кылсын Алла. Сорун көтөрүлдү. Бир топоз үстү 3000. 10 000 ат менен болду, жигиттер. Бир топоз үстү 3000. Келиши бир топоз үстү 3000 сом. Жарым жаппайт да. Келе айтат, келе айтат, келе айтканы чын болсун. Көтөрсө болот экен, бири бирин айлан кула урдуп түшүрүп атышат. Ооба. Жерге түшүп, бирөө көтөрүп берип, балда чыккан урдуп түшүрүштү да. Түшүрүп атышат. Катуу жоноп калышты окшойт. Жалга жампа чыккан экен, катуу сүрмө топ келе атат. Жакындаса тааныйбыз. Жакындаса тааныйбыз. Сорун көтөрүлгөн. Топоз үстүнө 3000 сом КамАЗга келиши. Бир топоз. Үстүнө 3000 сом келиши, жигиттер. КамАЗды беттеп айдай беребиз. КамАЗды көздөй жетелегиле, жардамды бергиле, жигиттер. Айдай! От келейди ата. Келиши бир топоз, үстү 3000 сом. Айдар, айдар, бер аға. Аңтар, аңтар. Болду, болду. Кубаныч качты, Кубаныч. Кубаныч салды, азамат, болду. Болду, болду. Мадамбеке. Мадамбеке ушул. Карамбекер белосунда Мадамбеке. Айдар. Калмак Кырчын Айдар. Айдар. Ташкак менен Кайнар, бул Калмак Кырчындагы Айдар. Келгени, азыркы келгени бир топоз. Үстүнө 3000 сом. Ташла, ташла, ошол жерге ташла. Москванын палваны деп коет. Сиздерге чоң рахмат. Түшсө сонун топоз деп коет. Ат кимдики, Айдар? Азыркы 2 саатка чукул топ болуп, кыл чайнаш жүрүп, акырында Калмак Кырчынын палваны Айдар айдап келди. Соруну бир топоз, үстүнө 3000 сом. Минген аты өзүнүн аты. Калмак Кырчынга кетти топоз менен 3000. Жерге түшсө, көтөрүлүп келиши дагы топоз. Көтөрүлүп келиши дагы топоз. Ким аты? Азыркы Айдар Москвада дагы өз күчүн көрсөтүп жүргөн жигит бүгүн мына. Анарбеке. Анарбеке мына келген. Анаш, кел. Ушу качабы? Ооба, ошо качат. Сорун бир топоз, а? Азиз деп кой, Азим деп коет. Азим, Азим, Азим. Анарбек ашат да? Келсе. Жезденин атын айтып берчи. Эртең мен айтпадыңар деп жүрбөсүң. Мынакей Азим жездесинин аша турган улагы, иниси Анарбек аша турган болду. Барпы? Келиши бир топоз. Марат Көкпет мененби? Марат топоз келиши КамАЗга жүктөп аласың. Азыр Анарбек ашат. Көкпет менен окшойт Марат. Анарбек ашат ушул улак, жигиттер. Барпылык Анарбек кашкат. Азим жездесинин ордуна ашып атат. Ушул кашкатка. Ушул кашкат. Ушулга берген. Атты карма, атты карма, атты, атты. Барпылык, барпылыкта, тарт нарагынан, а. Азим жездесинин артынан кетти. Кыяз эсеп. Эсеп. Бир топу. Чолок теректин палваны Марат. Топоз үстү 3000, Марат. Ассаламу алейкум, палвандар. Сөздері. Шу ака. Ата-бабамыз болып, жакшы улук бар аткарып атасыздар. Кылган ихсандарыңар кабыл болсун, а. Шу эл кылган ихсаныңар кабыл болсун. Бабам жаткан жери жайлуу болсун, топурагы толук болсун. Ушу кылган саягандардын баары башына саяган болсун. Азыркы бир топоз, үстү 3000де Чолок теректин палваны Марат палван таштап алды. Минген аты кызыл сеңирдеги Ринаттын Көкбет аты. Мынакей Көкбет 1.90, Польшалардын арасында, Европа, орус жылкыларынын арасында 1.50 бою менен өзүнүн мыкты экенин, кыргыз жылкысынын бышыктыгын көрсөтүп жүргөн аттарыбыздын бири. Бир топоз, үстү 3000, Чолок теректин палваны Маратка кетти. Бир эле топоз, 3000 жок. Азыр. Азыр келиши топоз. Келиши аз жерде. Жок, жерде эмес. Ой! Максат отур. Оно Митал аканын улагын качан ашып атасыз? Ону Карагашка. Виталий аканын. Виталий ака ошибкасы. Назарбектен кийин ошо Виталий ака. Биякта адамдар турат. Назарбектен кийин биякта достор бар. Торпок. Сорун түштү, торпок түшсө сорун, келиши бир топоз. Жерде болсо, көтөрүлсө келиши бир топоз. Келиши. Келиши бир топоз. Сорунчулар эсептесе эсеп болот, сорунчулар ошол топтун арасында жүрөт. Азыркы келиши бир топоз. Улак эми мына буюр кызыткан таймаш эми чыныгы өзүнүн көрүнүшүн берип атат окшойт. Бул келе жаткан карышкыр окшойт, катыраңкынын карышкыры. Таза карышкыр экен. Карышкырдын жанында келе жатат. Аяштасынан алган окшойт. Атасы Берлин менен жетелеп келди. Акылбек акеси жетелеп келди ар жагынан. Назарбекпи? Азыр Назарбекпи? Калысбек. Назарбек кел. Жок, Назарбек, Калыс, Калыс, Назарбеке. Назарбеке. Той Назарбек. Алмаз Америка. Алмаз Такс Америка. Улук врач. Жерге тагын жергиликтүү доктур барбы? Азыр ашат экен. Алмаз Америка. Алмаз Америка. Чөт. Карышкыр, сорун кут болсун, кел бери. Тишти кайрап келген экен, тиштеген бойдон чыгарбады бирок. Ниетиңизге жетиң ушу. Дайым үйлөрүңүздө тойлор болсун. Мындан да чоң улактар бериши. Дайым иштериңизге жакшы жашайт. Колумда алган. Айстаңан алган атыңбы? Ошо Тайсон деген. Өзүнүн минген аты Тайсон. Үзгөндөн келген, аяшташынан алган. Өзүнүн Тайсон аты менен катыраңкынын карышкыры бир топозду тиштеп кетти. 5000 сом азыр сом. Азыр сом 5000. Көтөрүлүп келсе 5000 сом. КамАЗга келиши 5000. Азамат. Улук доктурдун келсе Азамат КамАЗга кел. Алмаз Америка Айдош балбандын баласы. Сенин турушуң байлардын турушу да досум. Не, ызылдайсың не? Мен жердечи, мага баары бирдей, мен оюнду кызытыш үчүн гана сүйлөйм. Бай келди, алды, алсыз мага баары бирдей, эркекче. Келиши 5000 сом. Көтөрүлүп келиши 5000 сом жигиттер. Басмайды тарт болбон. Комиссар да бул. Комиссар да. Тополоң кылма комиссар менен. Келиши 5000 сом. Келиши 5000 сом. Абай палбан өзү жетелеп келе жатат го. Катыраңкы Үсөн бир капталында келе жатат. Абай, абай, качыңыз, жолдош, Калысбек кач. Бер, бер, ошого эле эсептеп аткан бери. Кетти. Америка акыры алды, Америка. Азыркы зорду таштап алган Чолок Теректин парбаны Абдулла, 5000 сом болду алганы. Кел, Абдулла, каалоо тилекти айталы. Ассаламу алейкум, туугандар. Кошкелипсиздер. Мына жакшы ниетте улак. Мына Америка. Алла Таалам заманыбызды тынч кылсын. Жарга ташта. Ар дайым ыкчымакчылыкта жүрө берели. Аллаху. Ал бергиде эмес анчамча. Кысып алып турасыз да. Америка, ылдый тур улак чапчууга. Америка. Алмаз, Америка. Алмаз, алып келбейсиң, ана кандай алып келип калдың улакты? Бир адам болуш. Америка, улак чапчууга түш. Капа болбой турган. Көңүлдө бар, бар. Экинчи очередте турат экен Алмазка, сиз экинчиде. Алмаз ака, десе ошону айтам ака, мен бул жерде эч эле чечпейм. Манас! Э, Манас! Коркудан экенсиң, а, Манас? Качан, качан, тиебе сага үчүн. Неге КамАЗга алып келген 2000 сом. КамАЗга алып келген. Э, жалдан болсо дагы КамАЗга келген 2000. Мына азаматтар, мына азаматтар. Мен азамат, мына азамат. Үчөө катар. Үчөө катар. Анан кийин 87лерге келет. Талай тестеген машина. Э, жалдан келсе дагы КамАЗга келсе 2000 сом жолдук бар. Айлампа бар, 2000 сом. КамАЗ кайда? КамАЗ кайда? 2000 сом айлампа бар. КамАЗ кайда? Сорун бар. КамАЗ кайда? Бир сорун бар КамАЗга. КамАЗ кайда? Бир сорун бар КамАЗга. Үсөн ака, бул ким? Катыраңкы Үсөн ака, КамАЗ кайда? Катыраңкы Үсөн, КамАЗга. Ана азаматтар, келиңдер. Азыр мына азамат жерге тал, азамат экен азыр. Жерге тал, азамат. Мындан кийинкиси барпы азамат. Барпы Алмаз экен, э? Алмазга чоңго бербей. Э, Үсөн! Э, Үсөн! Э, Кала ака. Э, Үсөн, кел. Азамат, берип койбойсуңбу? Азамат ака палбан өзү. Өз палбан бул, алып алат. Үсөн ака. Үсөн ака, сорунду алың. Үсөн ака, айлампаны алың, кел. Каалоо тилек айтың. Үсөн ака. Үсөн ака. Жок, алып кел, сен эмне болуп атасың? Алып келген 200 сом, 2000 сом деген алып келген. 2000 сом алып келген неме деген? Бер, дос, бер. 2000 сом. Бер, дос, бер. Сенде жок бир досум, бере. Бере, той кылтасың. Буларга бербесең, эч ким дос эме кылбайт. Мен алып келейин. Жок, сен бер, досум. Берди, берди. Жок, сен бере бербейсиң, досум. Бер, Үсен ака. Эл катар жок. Ачын. Жок. Үсен ака. Берсең, жумадан өз кылат. Үсен ака, айланып 2000 сом деген экен. Берем, Алмаз, капа болбо. Жок, мага бербейсиң монда. Сага берем азыр. Учпай калды го, сага берем десе, Алмаз. Америка. Ассаламу алейкум. Урматтуу палбандар, урматтуу жамаат. Калыс досум, сага рахмат. Ушу айштан ихсан кылып, улак берип атасың, досум. Элге чачып. Рахмат, досум. Сен балдарыңа ушу өзүңдөй болосуң, досум, а? Кудай кааласа, досум. Аллаху. Торпок жерде экен. Мен бир жолу калып кеткен да. Калып кетти. Азыр кайнап аткан жерин алып барайын, а? Кайсы неме айтат? Улуттук спорт. Көтөрүлүп келиши, намазга чыгышы 100 доллар. Аракет кылалы, жигиттер. Аракет кылалы. Топ турат. Алтын күрөкөй. Тайлак, Добуш кара. Келиши 100 доллар, жигиттер, аракет кылалы. Жергетал айылында бүгүн мына чоң деңгээлде маарака өтүп атат. Жергеталдыктар, алжамассыңар. Ас кеткирбей келе жатырық. Жакындап атан. Курсагында тигин. Жакындаса көрөбүз, ат жеткирбей эле келе жатат. Устан жемел. Кызылдан көйнөк кийген күн, чылкылдаган додого кыраштай кирген күн. Кайсы кушмактыр болобу? Азамат койдулабы? Азамат койдулабы? Кайдан ошого? Эсеп. Микрофон жанында. Жигит Салам базардын калың журтунун аты имени 100 долларга таштады. Назаров палвандарды. Алмаз, кунаш алмадылар.